Акыркы убакта мына президенттин указы чыккандан бери көлдү тазалоо боюнча көп иштер жүргүзүлүп атат. Ошонун алкагында биз дагы бүгүн коллективибиз менен көл жээгин тазалоого чыкканбыз. Өзгөчө Кырдаал министрлигинин кызматкерлери көл ичин тазалоого катышып атат. РСК банк менен биргеликте бүгүн Балыкчы шаарында, Балыкчы шаарынын пляжында тазалоо. Бул иш чаранын максаты ушу биздин жарандарга, эс алуучуларга, эс алууга келген жерлерди таза кармоо максатында уюштурулуп жатыр. Ушу көлүбүздүн, жерибиздин тазалыгына кайдыгер карабай, ушу аркабызды тазалап, көлүбүз таза болсо экен, жерибиз таза болсо экен деген демилге менен чыгып тазалап отурабыз. Жалпы элге, журтка, Балыкчы шаарынын тургундарына, меймандарына кайрылып кетерибиз: ушу эс алгандан кийин таштандыларды таштабастан, атайын аркаңардан чогултуп, атайын таштанды таштоочу жайларга таштап, таза болсок деген ойдобуз, кайрылып кетебиз, суранычыбыз.